Жогорку кеңеште депутат Адахан Мадумаровдун кармалышы боюнча депутаттык комиссия түзүү сунушу өтпөй калды. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын мүчөлөрү лидери мыйзамсыз кармалганын айтып, анын чоо жайын иликтөө үчүн парламенттик комиссия түзүүнү сунуштаган. Анын курамына ар бир фракциядан бирден депутат кирген, бирок комиссиянын курамын бекитүү тууралуу токтом кабыл алуу үчүн добушка коюлганда 40 макул, 11 каршы добуш берилди. Деген менен жыйынга катышып жатат деп 73 депутат катталган болчу. Вице-спикер Нурбек Сыдыгалиев комиссия тууралуу токтом кабыл алуу үчүн кеминде 46 добуш керектелерин белгилеп, сунуш өтпөй калганын айтты. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев террорчулук менен биргелешип күрөшүүнүн маанисине токтолду. Борбор калада КМШ'га мүчө өлкөлөрдүн террорчулук жана экстремизм менен күрөшүү боюнча биринчи конференциясы өтүп жатат. Ташиев террор кооптолугу Ооганстан менен Сириядан жаралып, бул өлкөлөрдө туруксуз кырдаал байкалып жатканын белгиледи. Террордун улуту, жынысы жана жашы жок. Ал башаламандыкты жаратып, кыйратып кетет. Террорго каршы күрөшүү үчүн жалпы аракет керек деген атайын кызматтын башчысы. Ал Сириядагы согуш КМШ өлкөлөрүнүн жарандары катышып, согуштук тажрыйбасын арттырып жатканын кошумчалады. Мындай учурда маалымат жана тажрыйба алмашуу, контур чараларды кабыл алуу маанилүү ролду ойной турганын белгилеген. Бишкек шаардык соту Фархат Исмаиловдун мандатына байланыштуу апелляциялык арызды карап, биринчи инстанциянын чечимин күчүндө калтырды. Бул тууралуу аталган соттун басма сөз кызматы билдирди. Мандатынан ажыратылган дагы бир депутат Фархотбек Алимжановдун арызы Бишкек шаардык сотунда 28 сентябрда каралат. Борбордук шайлоо комиссиясы эки депутаттын мандатын 6 июлда алган. Алар мындай чечимге каршы сотко кайрылган. Бишкектин административдик соту алардын арызын канааттандырган эмес. Былтыр апрелде улуттук Коопсуздук комитети Исмаилов менен Алимжановдун жогорку билими жөнүндөгү документтери жасалма болуп чыкканы тууралуу БШКга маалымат берилгенин билдирген. Экөө тең дипломдору жасалма деген маалыматты четке кагып, мандатын коргоо үчүн мыйзамдуу кадамдарга бара турганын билдиришкен. Кыргызстанда Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен кыска мөөнөттүү 560 балабакча түзүлөт. Учурда 133 балабакчанын жана 29 өнүктүрүү борборунда оңдоп түздөө иштери жүрүп жатат. Жакынкы күндөрү дагы 122 имаратты оңдоо иштери башталат. Балабакчаларды даярдоо иштери келечек үчүн билим берүү жана окутуунун негиздерин бекемдөө долбоорлорунун алкагында жүрүүдө. Кыска мөөнөттүү балабакчада балдар 3 саат болушат. Аларды өнүктүрүүгө мамлекеттик стандарттын негизинде жетиштүү убакыт бөлүнөт. Болгону тамак берүү каралган эмес. Балдар уктабайт, мындай балабакчалар экономикалык жактан үнөмдүү жана 3 сааттык болгондугуна байланыштуу эки нөөмөт менен 2 эсе көп балага тарбия бере алат деп жазылган долбоордун түшүндүрмөсүндө. Имараттарды жергиликтүү бийлик бөлүп берет, аны капиталдык оңдоп түзөөдөн өткөрүү, эмерек, килем жана башка керектүү буюмдар, оюнчуктар, дидактикалык жана методикалык материалдар долбоордун алкагында камсыздалат. Андан тышкары балдар аянтчалары курулат жана майыптыгы бар балдар үчүн шарт түзүлөт. Кыска мөөнөттүү 560 балабакчага 3-5 жаштагы 20-40 миңге чейин баланы тартуу пландалып жатат. Борбордогу номер 1-чи үй-бүлөлүк дарыгерлер борбору бейтаптарды санариптик флюорографиялык аппарат менен текшере баштады. Заманбап технологияга жооп берген аппарат менен өпкөнү текшерүүдө көп убакытты талап кылбайт жана нурдагы зыяндуулукту 2 эсе аз бөлүп чыгарат. Бул бейтапты текшерип жаткан маалдагы бир топ коопсуздукту төмөндөтөт. Мурдакы эски аппарат менен биз баягы суу менен иштечи лаборант кыздар убакытты талап кылчу обязательно бир снимокту чыгарыш үчүн 20 мүнөт, 30 мүнөт кээ бир толук кишилер бар да, которые мындай нур оңой менен өтпөгөн. Алардыкы может андан көбүрөөк убакытты талап кылчу эле да. Анан жакшы. Буга чейин 80 канчанчы жылдар точно айта албайт экен, датасын ошондон бери рум 20 деген белоруска, российска, мына андай СССР эмес беле ошонун производствосунда аппарат менен иштеп келгенбиз. Ал аппарат деле көп нерселерди кылды, эми наверное изжил свое дегенден кийин. Ошо бул аппарат келгенден жакшы болуп калды. Бизге технический работникам нам наверное намного лучше.
Лелин районунун аймагында 160 миңден ашык калк жашаса, анын 2 миңдейи күнүнө бейтапканага кайрылышат. Буга чейинки рентген аппаратынын модели эски болгондуктан, бир жума иштесе, экинчи жума аны оңдоого жумшалчу. Андыктан сапаты жагынан бир топ жогору болгон жаңы аппарат ишти бир топ жеңилдеткендиктен, күнүнө 60 бейтап кабыл алынып жатыптыр. Ал эми аппараттын жөндөмдүүлүгү 150 жаранды текшерүүгө жетери белгиленген. Цифровой аппарат өтө уникалдуу. Бир гана рентген эмес, скопиясы да бар. Буга чейин биз эски рентген аппарат менен иштеп келгенбиз. Ал аппарат өзүңүздөр билесиздер, бир жума иштейт, бир күн бир жума иштебей турат бузулуп. Ошондуктан биз жергиликтүү бийликке кайрылдык эле. Ошо бүгүн биздин маселебиз чечилип, сүйүнүп отурабыз. Мындан сырткары 2G аппараты да алынган. Белгилей кетсек, аталган медициналык жабдыктар Бишкек шаарынын мэриясы менен Корея Республикасынын кызматташтыгынын алкагында алынган. Буга байланыштуу бүгүн медициналык жабдуулар бөлүнгөн бейтапканаларга тапшырылды. Мындай жардамды өтөбүзгө көп көрүнүп атат. Ошо койкага биздин Корея Республикасынын посольствосуна чоң ырасчылык билдирем. Жеке өзүмдүн атымдан дагы, шаардыктардын атынан дагы медучреждениянын жетекчилери абдан ыраазы болуп атат. Корея Республикасы колдоо көрсөткөн жабдыктардын жалпы суммасы 22 миллион сомду түзөт. Анда санариптик флюорографиялык аппараттардан сырткары наркоздук дем алуучу аппараттар, 12 каналдуу 2G жана DT Prime амфликатору компьютерлер менен кошо керектүү жабдуулар алынган. Бүт современный аппараттар, цифровойлор бардыгы, флюоро аппарат бүгүнкү күндө ал биринчи эле флюоро аппарат ушундай цифровой. Аны биз студенческий поликлиникага бердик бүрса. Анан наркозно дыхательный аппаратты биз городской гинекологический больницага бердик. Анан ушул көргөн рентген аппаратты цифровой сиз көргөнүңүз. Аны биз биринчи ЦСМ-ге тапшырдык. И 13 электрокардиографтар, алар деген биздин ЦСМ-дерге жана 2 стационар, 3 стационарга кетет. Алынган медициналык жабдуулар тармактагы муктаждыкты толук кандуу чечпегени менен ак халатчандардын ишин жеңилдеткен. Заманбап аппараттардын иштөө мөөнөтү 1 жыл деп белгиленгени менен дарыгердин аны иштетүүсүнөн көз каранды. Акылай Маратова, Талант Ашыров, New TV. Кыргызстанда жыл сайын 20-сентябрда ишкерлердин күнү белгиленип келет. Улуттук статистика комитети өлкөдөгү ишкерлер тууралуу фактыларды даярдады. Өткөн жылы республикада 17 миң кичи жана орто ишкерлик катталган. Анда 92 миң адам иштеп, орточо айлыгы 15944 сомду түзгөн. Бул өлкө боюнча орточо айлыктан 10,5 миңге аз. Кичи жана орто ишкерликтин дээрлик 1/3 бөлүгү соода, 1/4 бөлүгү өнөр жай жана курулуш тармагы. Үстүбүздөгү жылдын 1 январына карата маалымат боюнча өлкөдө 442,5 миң адам жеке ишкерлик менен алектенип турган. 2022 жылдын жыйынтыгы боюнча кичи жана орто бизнестин дүң баасынын көлөмү 420,4 миллиард сом, ЖИДП-нын 43,3% түзгөн деп айтылат маалыматта. Сокулук районунун селекция айылында аялды бычактаганы айтылган кишини милиция кармап, убактылуу кармоочу жайга киргизди. Бул тууралуу Чүй облустук милициясынын басма сөз кызматы билдирди. Милицияга селекциядагы көп кабаттуу үйлөрдүн биринде 36 жаштагы аял бычакталып, кийин ооруканага жеткирилгени жөнүндө маалымат түшкөн. Бул факты боюнча кылмыш жаза кодексинин денеге оор залал келтирүү беренесинин негизинде кылмыш иши козголуп, чектүү катары 39 жаштагы жаран кармалды. Маалыматка ылайык, ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Тергөө уланып жатат. Мунун алдында социалдык тармактарда селекция айылында жашаган бир аялды мурдагы күйөөсү бычактап, денесине оор залал келтиргенин жазып чыгышкан. Министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Бакыт Төрөбаев мамлекеттик органдардын нефтетрейдерлер жана ун чыгаруучу ассоциациялардын жетекчилери менен азык-түлүк коопсуздугу боюнча жыйын өткөрдү. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы кабарлады. Жыйындын жүрүшүндө казак унунун баасынын жогорулашы жана мүмкүн болуучу күйүүчү майлоочу майга болгон баанын көтөрүлүшүнө байланыштуу маселелер талкууланды. Төрөбаев тиешелүү мамлекеттик органдардын маалыматын угуп, учурда республикада буудайдын тартыштыгы жок экенин, баанын өсүшү
Kazakstan Respublikasından gelgen unga karata gana baykaların belgiledi. Mından tışkarı Kırgızstan'da Kazak ununun kımbattaşının negizgi sebebi Kazakstan Respublikasından Kırgızstan'a dan jüktörü taşılıp gelüüçü temir joldordun sezonduk tığın ekendigi belgilendi. Eğer de buğdaydın çınığı tartıştığı menen baylanıştuu eken baykasak, mamlekettik materialdık rezervter fondu un işkanaları üçün gerektüü gölümdögü buğday menen kamsızday. Mamlekettik materialdık rezervte gün karama mayı, un, kumşeker siyahtuğu gerektüü azık-tülüktör jetiştüü gölümdü bar. Biz en az degende 5 ay boyu ülkönün azık-tülük koopsuzduğun kamsızday alabız, dedi Bakıt Törebayev. Jiyindin soğunda ministerler kabinetinin törögasının orun basarı sezonduk ayıl çarba jarmankelerin ötkörüü, sosyaldık manilüü azık-tülük tavarlarının bağlarına monitoring jürgüzüü, ошондой эле күйүүчү, майлоочу, майдын индикативдик балансынын өлчөмүн көбөйтүү мүмкүнчүлүгүн карап чыгуу сыяктуу бир катар тапшырмаларды берди. Бакыт Төрөбаев ошондой эле ун чыгаруучу ассоциациясына жана нефтетрейдерлер ассоциациясына Кыргыз Республикасынын аймагын азык-түлүк менен үзгүлтүксүз камсыздоо үчүн күйүүчү, майлоочу, майга жана буудайга арыздарды тез арада тапшырууну тапшырды. 6 октябрдан 10 октябрга чейин Бишкекте КМШ жаштарынын 17-чи Дельфи оюндары өтөт. Бул тууралуу Маданият, Маалымат, Спорт жана Жаштар Саясаты Министрлиги билдирди. Ага ылайык оюндарга шериктештиктин бардык өлкөлөрүнүн 10 жаштан 25 жашка чейинки жарандары катыша алат. Дельфи оюндары КМШ-га мүчө өлкөлөр арасындагы ири иш-чара катары белгилүү. Маданият, искусствонун жаш ишмерлерин байланыштырган конкурстук, фестивалдык мелдештер, мастер-класстар, илимий практикалык жана оюн-зоок иш-чаралар Дельфи оюндарынын жыйындысы болуп саналат. Бүгүнкү күндө оюндар жаш таланттарды табуу, колдоо үчүн мыкты аянтча болууда. Ал 65 өлкөнүн өкүлдөрүн биринчи кезекте КМШ-га мүчө бардык мамлекеттердин таланттуу жаштарынын башын бириктирүүдө, деди министрликтен. Дельфи оюндары КМШ-нын өкмөт башчылар кеңешинин чечими менен 2002 жылдан бери өткөрүлүп келет. Manas эпосунун жеңилдетилген кара сөз түрүндөгү варианты даярдалды. Манас баяны көрсөтүүсү деп аталган берүүнү журналист, коомдук ишмер Шайырбек Абдрахман уулу даярдаган. Буга байланыштуу Бишкекте Манас баянынын 104-чү сериясын көрсөткөн таанытым иш-чарасы өтүп, келген конокторго улуу баяндан үзүндү айтылды. Иш-чаранын жүрүшүндө журналисттин эмгегине колдоо көрсөтүү максатында жаштар жамаатынын атынан 300 000 сомдук сертификат тапшырылды. Ал эми Шайырбек Абдрахман уулу мындан ары улуу манасчы Аякбай Каралаевтин вариантындагы Семетей эпосунун 3 томдугун кара сөз менен даярдарын билдирди. Бул Манас бизди баягы өлтүрбөй, өстүрүп, жок кылып жибербей алып келе жаткан биздин негизги баягы өзөгүбүз да. Анан Манасты идеология катары сунушташкан. Билесиздер буга чейин Манастын жети осуяты деп, Манастын ичинен баалуулуктар да алып. Бирок ошондогу бир баягы кемчилик Манасты элибизге жакшы түшүндүрө албай калганбыз да. Анткени мунугу союздун учуруна андан мурунку учурлардан бери Манас баягы элибизге кенен жайылбай, Манастын ичинде эмнелер бар? Манастын ичинде кандай баалуулуктар бар? Манастын ичинде мамлекет жөнүндө эмне деп айтат? Манастын ичинде азыркы башкаруучулар, эл башкаруучулар жөнүндө, саясатчылар жөнүндө эмне деп айтат? Манастын ичинде балага кандай тарбия бериш керек? Манастын ичинде керек болсо ошол коомго кандай мамиледе жүрүш керек? Жаратылышка кандай мамиледе жүрүш керек экенин биз элге түшүндүрбөй эле бая Манастын жети осуяты деп берип койгондо эл аны түшүнө албай, сиңире албай калып, анан ал баягы идеология катары иштебей калган. Бишкекте «Таш» деген аталыштагы толук метраждуу жаңы кинонун бет ачары болду. Тасманын режиссёру Айчүрөк Борукеева фильм учурда эл аралык фестивалга даярдалып жаткандыктан алгачкы көрсөтүүсү жабык өткөнүн билдирди. Фильм тарбиялык агартуу максатында тартылгандыктан жабык көрүүгө Жогорку Кеңештин депутаттары, өкмөттүн мүчөлөрү, коомдук ишмерлер, кинорежиссёрлор жана жалпыга маалымдоо каражаттарынын өкүлдөрү чакырылган. Тасманын хронометражы 1 саат 36 мүнөттү түзөт. Режиссёр фильмге коомдо болуп жаткан бир нече маселени камтып, аны Кыргызстандын түштүгүндө жайгашкан уникалдуу таштар менен ачып берген. Ал эми китеп 2013 жылы жазылып, тасмасы 10 жылдан кийин тартылган. Таш толук метраждуу фильм, хронометражы 1 саат 36 мүнөт. Биз бул фильмди тарбиялык агартуу максатында тарттык.
Кудай буйрса эл аралык фестивалдарга даярдап атабыз. Ичинде бир нече маселелерди камтыганбыз. Азырынча биз ал нерсени жабык боюнча кармап турабыз. Анткени фестивалдын шарты бул, фестивалдын шарты. Кудай буйрса дүйнөлүк премьерадан кийин, андан соң биз улуттук премьера кылып алып келип, андан кийин кыргыздын коомчулугуна, кыргыз элибизге тартуулайбыз деген ойдобуз. Азыр бүгүн эң башкы максат ошол фильмдин ичинде темалардын арасында биздин башкы бир объектибиз бар. Бул таш. Таш бул түркүк, таш бул ынтымак, таш бул биримдик, таш бул ата мекен. Бул биздин бут алдындагы алдыбыздагы жерибиз. Ошондуктан бир тоголок таш дагы сыртка чыкпаш керек. Бүтүн көзгүдөн алыс болуш керек. Бир ташыбыз да сатылып кетпеш керек. Ошон үчүн биз ушул жерде уникалдуу бир үч ташыбыз бар. Нөшөрлөп жааган жамгырдан улам Ысык Көл облусунун Ысык Көл районунда алдын ала маалымат боюнча саат 12:00 чамасында Коктук олоттордон келген сел суулары Чолпон Ата шаарындагы жана Бактуу долоното, Темировка, Корумду айылындагы турак үйлөрдүн короолорун жана ички чарбалык жолдорун каптап жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Абалды жоюу, жергиликтүү элге жардам көрсөтүү максатында жерине 50 куткаруучу, 1 экскаватор, 1 жүктөгүч, бир грейдер жана башка керектүү техникалар тартылган. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ысык Көл облустук башкармалыгынан ыкчам топ тартылды. Белгилей кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу Кыргыз гидромет кызматы шашылыш билдирүү таратып, 20-22 сентябрь күндөрү өлкөнүн аймагында аба ырайы кескин өзгөрүп, 20 сентябрда көпчүлүк аймактарда жаан жаап, айрым жерлерде катуу жаашы, күн күркүрөшү, тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөрүн билдирген. Жалпы жолдон 7 техника жерине тартылды. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ысык Көл облустук башкармалыгынын башчысынын жетекчилигиндеги ыкчам топ жеринде иш алып барууда. Белгилей кетсек, буга чейин өзгөчө кырдаалдар министрлигине караштуу Кыргыз гидромет кызматы шашылыш билдирүү таратып, 20-22 сентябрь күндөрү өлкөнүн аймагында аба ырайы кескин түрдө өзгөрөрүн, айрыкча 20 сентябрда көпчүлүк аймактарда жаан жаап, айрым жерлерде катуу жаашы, күн күркүрөшү, тоолуу райондордо кар жаашы күтүлөрүн билдирген. Аба ырайынын кескин өзгөрүүсүнө байланыштуу Төв ашууда жааган жаан карга айланды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин Чүй облусу боюнча жол кыймылын көзөмөлдөө башкармалыгынан билдиришти. Чүй облусунун жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо кызматкерлери Бишкек Ош Уна жолуна сапарга чыккан айдоочуларга унааны кышкы дөңгөлөккө алмаштыруусун эскертип, унаалардын аралыкты сактоону өтүнүшүүдө. Ошондой эле каршы тилкеге чыкпай коопсуздук эрежелерин так сактоону да эскертүүдө. Транспорт жана коммуникация министри Министрлиги жол тазалоо иштери Суусамыр Талас Тарас Уна жолунун 0-26 чакырым аралыгында жүрүп жаткандыгын кабарлады. Министрлик билдиргендей, жеринде номер 36 жол тейлөө мекемесинин кызматкерлери иштешүүдө. Уна кыймылына азырынча чектөөлөр жок, жол тазалоо иштери тынымсыз жүргүзүлүүдө.